26 bölüm. Кудай Теңирің энчиңе берип жаткан жерге барып, аны ээлеп, ага отурукташканыңда, Кудай Теңирің берип жаткан жерден алган бардык түшүмүңдүн алгачкыларын алып, себетиңе салып, Кудай Теңирің өзүнүн ысымы бар болуп туруш үчүн тандап алган жерге барып, ошол убактагы ыйык кызмат кылуучуга мындай деп айт: Мен бүгүн Теңир биздин ата-бабаларыбызга убада кылган жерге келгенимди Кудай Теңириңдин алдында билдиремин. Ошондо ыйык кызмат кылуучу колуңдан себетти алып, Кудай Теңириңе арналган курмандык чалынуучу жайдын алдына коет. Сен болсо Кудай Теңириңдин алдында мындай дегин: Менин атам жер кезген арамейлик киши болгон. Ал Мисирге барып, ал жерге бир нече киши менен отурукташып калган. Ошол жерде андан эң күчтүү, эң кубаттуу, сансыз көп эл тараган. Бирок мисирликтер бизге жаман мамиле кылып, кысымга алып, оор жумушка салышкан. Ошондо биздин ата-бабаларыбыздын Кудай Теңирине боздоп кайрылдык. Теңир биздин боздогон үнүбүздү укту. Башыбызга түшкөн мүшкүлдү, жумушубуздун оордугун, эзилгенибизди көрдү. Теңир бизди Мисирден сунулган колу, күчтүү билеги менен, зор коркунучтары менен, жишаандары менен, кереметтери менен алып чыгып, ушул жерге алып келип, мына ушул сүт менен балаккан жерди берди. Мына эми Теңир өзүң берген жердин түшүмүнүн алгачкыларын алып келдим. Анан аларды Кудай Теңириңдин алдына коюп, ага таазим кыл. Кудай Теңириң сага жана үй бүлөңө берген бардык жакшы нерселерге кубанып, элиңдин арасында жашаган лебилер жана келгиндер менен бирге көңүл ач. Жериңден алган түшүмдүн 1/10 бөлүгүн 10-дуктун жылы болгон 3-чү жылы бөлүп алып, лебилерге, келгиндерге, жетимдерге, жесирлерге бер. Алар сенин жериңде тойгончо ичип жешсин. Анан Кудай Теңириңдин алдында мындай деп айт: Мен сенин мага берген буйруктарың боюнча үйүмдө болгон нерселердин ыйык бөлүгүн алып, лебилерге, келгиндерге, жетимдерге, жесирлерге бердим. Мен сенин осуяттарыңдын бардыгын аткардым. Аларды унуткан жокмун. Кайгыга батканымда андан жеген жокмун. Аны таза эмес болуп турганымда жыйнаган жокмун. Андан өлгөндөр үчүн берген жокмун. Кудай Теңиримдин тилин алып, сенин мага берген осуяттарыңдын бардыгын аткардым. Ыйык жайыңдан, асмандан бизге назар салып, өз элиң Исраилга жана ата-бабаларыбызга убада кылып, бизге берген сүт менен балаккан жерге батаңды бер. Бүгүн Кудай Теңириң сага ушул көрсөтмөлөр менен мыйзамдарды аткарууну буйруйт. Аларды чын жүрөгүң менен, жан дилиң менен аткарганга аракет кыл. Сен бүгүн Теңирге ал сенин Кудайың экенин, анын жолу менен жүрөрүңдү, анын көрсөтмөлөрү менен мыйзамдарын, осуяттарын аткарарыңды жана анын айтканын угаарыңды айттың. Теңир да бүгүн сага өзү айткандай, эгерде сен анын бардык осуяттарын аткара турган болсоң, анын өз эли болоруңду, ошондой эле өзү жараткан элдердин ичинен сени баарынан жогору коерун. Сен урмат сыйга, даңкка, улуулукка бөлөнөрүңдү. Өз айткандай Кудай Теңириңдин ыйык эли болоруңду убада кылды. 27 бөлүм. Муса Исраил аксакалдары менен бирге элге кайрылып мындай деди: Мен бүгүн силерге берип жаткан осуяттардын бардыгын аткаргыла. Кудай Теңириңер берип жаткан жерге Иордан аркылуу өткөн күнү чоң-чоң таштарды коюп акиташ менен актагыла. Кудай Теңириң сенин ата-бабаларыңарга убада кылган сүт менен балаккан жерге кириш үчүн Иордан суусунан өткөн күнү ал таштарга ушул мыйзамдарды жазып кой. Иордандан өткөндөн кийин мен бүгүн силерге буйругандай ал таштарды Эйбал тоосуна коюп, акиташ менен актагыла. Ошол жерге Кудай Теңириңе арнап темирдин учун тийгизбей, таштан курмандык чалынуучу жай кур. Кудай Теңириңерге курмандык чалынуучу жайды бүтүн таштардан кургула. Анан Кудай Теңириңерге арнап бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык чалгыла. Ошол жерге тынчтык курмандыктарын алып келип, жеп, Кудай Теңириңердин алдында көңүл ачкыла. Андан кийин ал таштарга ушул мыйзамдын бардык сөздөрүн даана кылып жазып койгула. Анан Муса менен ыйык кызмат кылуучу лебилер бүткүл Исраил элине мындай деп айтышты: Көңүл буруп кулак сал, Исраил. Бүгүн сен Кудай Теңирдин өз эли болдуң. Ошондуктан Кудай Теңириңдин сөзүнө кулак салып, мен бүгүн берип жаткан анын осуяттары менен буйруктарын аткар. Ошол күнү Муса элге мындай деп буйрук берди: Иордандан өткөндөн кийин мына бул уруулар элге бата берип туруш үчүн Гаризим тоосуна чыгып турушу керек. Шимон, Леби, Жүйүт, Исахар, Жусуп жана Бенжамин. Ал эми мына бул уруулар каргаш үчүн Эйбал тоосуна чыгып турушу керек. Рубейн, Гад, Ашыр, Забулун, Дан жана Напталы. Лебилер катуу үн менен бүт ысрайылдыктарга мындай деп айтышсын:
Оюп же куюп буркан жасап, аны жашыруун жерге катып койгон кишиге каргыш дейсин. Анткени сүрөтчүнүн колунан чыккан чыгарма Теңирдин алдында жийиркеништүү. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Атасына же энесине тил тийгизгенге каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Жакынынын чегарасын бузганга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Сокурду жолдон адаштырганга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Келгинге, жетимге жана жесирге адилетсиз өкүм чыгарганга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Атасынын аялы менен бир төшөккө жатканга каргыш. Анткени ал атасынын төшөгүн ачты. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Жаныбар менен жатканга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Өз карындашы же эжеси менен, атасынын же энесинин кызы менен жатканга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Кайын энеси менен жатканга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Өз жакынын жашыруун өлтүргөнгө каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Айыпсыз адамды өлтүрүш үчүн акы алганга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. Бул мыйзамды аткарбаганга, бул мыйзам боюнча жашабаганга каргыш. Бүт эл катуу үн менен «Омин» десин. 28 бөлүм. Эгерде сен мен бүгүн берип жаткан анын осуяттарынын бардыгын так аткарып, Кудай Теңириңдин үнүн угуп, тил ала турган болсоң, Кудай Теңириң сени бардык элдерден жогору коет. Эгерде Кудай Теңириңди уксаң, анда ал сага мына бул баталарды берет. Сен ушул баталарды аласың. Теңир сага шаарда да, талаада да батасын берет. Теңир сени укумдап, тукумдап көбөйүшүңө, түшүмүңө, малыңдын, бодомалыңдын, койлоруңдун төлүнө батасын берет. Теңир сенин кырмандарың менен кампаларыңа батасын берет. Теңир сага киргениңде да, чыкканыңда да батасын берет. Теңир сага каршы чыккан душманды кырып жок кылат. Алар сага каршы бир жол менен келип, сенден 7 жол менен качып кетет. Теңир сенин кампаларыңа, бардык иштериңе батасын берет. Кудай Теңириң өзү берип жаткан жерде сага батасын берет. Эгерде сен Кудай Теңириңдин осуяттарын аткарсаң, анын жолу менен жүрсөң, өзү сага убада бергендей, сени өзүнүн ыйык эли кылып алат. Сен Теңирдин ысымы менен аталып жатканыңды жер жүзүндөгү бардык элдер көрүп, сенден коркуп калышат. Теңириң өзү ата бабаларыңа убада кылып, сага берген жерде сени укумдатып, тукумдатып көбөйтөт. Малыңдын төлүн, жериңдин түшүмүн бардыгын мол кылат. Теңир сенин жериңе өз убагында жамгыр берип туруш үчүн, сенин иштериңе батасын берип туруш үчүн өзүнүн берекелүү казынасы болгон асманын ачат. Ошондо сен көп элге карыз бересиң, өзүң карыз албайсың. Эгерде сактагыла жана аткаргыла деп мен бүгүн берип жаткан Кудай Теңириңдин осуяттарын аткарсаң, Теңир сени куйрук эмес, баш кылат. Төмөн жакта эмес, жогору жакта болосуң. Бөлөк кудайлардын артынан ээрчип ага табынбашың үчүн мен бүгүн силерге берип жаткан осуяттардан оңго да, солго да бурулба. Эгерде мен бүгүн сага берип жаткан Кудай Теңириңдин осуяттарын, мыйзамдарын аткарууга аракет кылбасаң, анын үнүн укпасаң, анда Теңирдин мына бул каргыштары тиет. Шаарда да, талаада да Теңирдин каргышы тиет. Кырмандарың менен кампаларыңа Теңирдин каргышы тиет. Укум тукумуңа да, жериңдин түшүмүнө да, бодомалыңдын, койлоруңдун төлүнө да Теңирдин каргышы тиет. Киргениңде да, чыкканыңда да Теңирдин каргышы тиет. Мени таштап кеткениң үчүн, жаман иштериң үчүн Теңирдин каргышы тийип, башыңа мүшкүл түшөт. Кырылып жок болмоюнча кандай иш кылсаң да андан баар таппайсың. Кыска убакыттын ичинде кырылып жок болосуң. Ээлегени бара жаткан жерде сени кырып жок кылмайынча Теңир сага жугуштуу оору жиберет. Теңир сага кургак учук, безгек, кулгуна жиберет. Жериңди кургакчылык, ысык, шамал менен күйгүзөт. Кырылып жок болмоюнча алардан арылбайсың. Үстүңдөгү асман жез болот, астыңдагы жер темир болот. Теңир жамгырдын ордуна чаң жаадырат. Сен кырылып жок болмоюнча асмандан сага топурак жаай берет. Теңир сени душмандарыңдын колуна салып берет. Бир жол менен ага каршы барасың да, 7 жол менен качасың. Жер жүзүндөгү бүт падышачылыктарга тарайсың. Сенин өлүгүң асмандагы жырткыч куштарга, жердеги жырткыч айбандарга жем болот. Аларды кубалай турган жан болбойт. Теңир сага Мисирдин айыккыс пес оорусун, чечек оорусун, ириңдүү жарасын, котурун жиберет. Теңир сени акылыңдан адаштырат, сокур, коркок кылат. Ошондо сен чак түштө сокурга окшоп жер сыйпалап каласың. Ишиңдин ийгилигин көрбөйсүң, өмүрүң өткөнчө сени кысымга алып кордошот. Сага эч ким болушпайт.
Аял аласың, бирок аны менен башка бирөө жатат. Үй курасың, бирок ал үйдө өзүң жашабайсың. Жүзүм зар тигесиң, бирок мөмөсүн өзүң жебейсиң. Өгүзүңдү сенин көзүңчө союп алышат. Анын этинен жебейсиң. Эшегиңди жетелеп кетишет, кайтарып беришпейт. Койлоруңду кас душмандарыңа айдап барып беришет. Сени эч ким коргобойт. Балдарың менен кыздарыңды башка элдер алып кеткенин өз көзүң менен көрөсүң. Өмүрүң өткөнчө аларды күтүп жол карайсың, бирок эч нерсе кыла албайсың. Сен айдаган жердин түшүмүн, сенин эмгегиңди сен тааныбаган башка эл жейт. Өмүрүң өткөнчө куугунтукталасың жана эзилесиң. Ушуларды өз көзүң менен көрүп, акылдан ажырайсың. Теңир сенин тизең менен шыйрагыңа, таманыңдан төбөңө чейин айыккыс пес оорусун каптатат. Теңир сени жана сен такка отургузган падышаны өзүң да, ата бабаң да билбеген элге алып барат. Ал жерде сен жыгачтан жана таштан жасалган кудайларга табынып каласың. Теңир алып барган жердеги элдер сени көрүп үрөй учат. Аларга шылдың ылакап болосуң. Талааңа көп үрөөн сээп, аз түшүм аласың, анткени аны чегиртке жеп кетет. Жүзүм зар тигип өстүрөсүң, бирок мөмөсүн жыйнап шарап ичпейсиң, анткени аны курт жеп салат. Бардык жериңде зайтун дарагы болот, бирок майы менен майланбайсың, анткени мөмөлөрү жерге түшүп калат. Уулдарың, кыздарың төрөлөт, бирок алардын бири да колуңда болбойт, анткени туткундалып кетишет. Бак дарактарың менен жериңдин түшүмүн чегиртке жеп жок кылат. Араңда жашаган келгин сенден жогору көтөрүлгөндөн көтөрүлөт. Сен төмөндөгөндөн төмөндөйсүң, ал сага карыз бере баштайт. Сен ага карыз бере албай каласың. Ал баш болот, сен болсо куйрук болосуң. Кудай Теңириң берген осуяттарды жана мыйзамдарды аткарбагандыгың үчүн, анын үнүн укпай койгондугуң үчүн, сага ушул каргыштардын баары тийип, кырып жок кылмайынча, артыңдан түшүп акыры түбүңө жетет. Сага жана сенин укум тукумуңа тийген ал каргыштар башкаларга түбөлүккө жышаан жана эскертүү болот. Бардыгы ашып ташып турганда Кудай Теңириңе кубаныч менен, чын жүрөгүң менен кызмат кылбаганың үчүн, ачарчылык, кургакчылык, ач жылаңачтык, жокчулук учурунда Кудай өзү сага каршы жиберген душманыңа кызмат кыласың. Ал сени кырып жок кылмайынча, мойнуңдан темир моюнтурукту түшүрбөйт. Теңир сага алыстан, жердин бир бурчунан эл жөнөтөт. Сен тилин түшүнбөгөн эл сага бүркүттөй шокшурулуп тиет. Ал эл улуусун сыйлабаган, кичүүсүн аябаган ташбоор эл болот. Ал эл сени түгөтүп бүтмөйүнчө, малыңды да, түшүмүңдү да жейт. Сени кырып жок кылмайынча, эгириңди да, шарабыңды да, майыңды да, бодо малың менен койлоруңдун төлүн да калтырбайт. Сенин жериңдеги сен таянган бийик, бекем дубалдарыңды уратып бүтмөйүнчө, бардык жагыңдан курчап алып кысымга алат. Кудай Теңириң берген жерлерди бардык жагынан курчап алып кысымга алат. Душманың сени курчап алып кысымга алганда, Кудай Теңириң берген уул кыздарыңды, өз балдарыңдын этин жейсиң. Араңардагы жыргалчылыкка, байлыкка көнгөн адам өз бир тууганына, аялына, колунда калган балдарына ырайымсыздык менен карайт. Сенин бардык шаарларыңды душман курчап алып кысымга алганда, жегенге эч нерсеси калбагандыктан балдарынын этин эч кимге бербей жейт. Жыргал турмушка, байлыкка көнгөн, байлыгына чиленген, эркелигинен жерге бутун койбогон аял күйөөсүнө, баласына, кызына ырайымсыздык менен карайт. Сенин бардык шаарларыңды душманың курчап алып кысымга алганда, жокчулук болгондуктан эки бутунун ортосунан чыгып келаткан баланын тонун жана жатынынан чыккан ымыркайды, жаңы төрөгөн баласынын этин эч кимге бербей, жашыруун жейт. Эгерде бул китепке жазылган мыйзамдын бардык сөздөрүн аткарууга аракет кылбасаң, даңктуу, коркунучтуу Кудай Теңириңдин ысымынан коркпосоң, анда Теңир сага жана сенин укум тукумуңа мурун болуп көрбөгөн, узакка созулган оор күндөрдү, айыккыс жугуштуу оорларды жиберет. Өзүң корккон Мисирдин бардык оорларын жиберет. Алардан арыла албайсың. Кырылып жок болмоюнча, Теңир сага мыйзам китепте жазылбаган ар кандай жугуштуу оорларды, оор күндөрдү жибере берет. Ошондо асмандагы жылдыздардай жайнаган сансыз элиңен аз эле эл калат. Анткени сен Кудай Теңириңдин үнүн укпай койдуң. Теңир силерге жакшылык кылганда, тукумуңарды көбөйткөндө кандай кубанса, силерди кырып жок кылганына так ошондой кубанат. Сен ээлегени бара жаткан жерден кайра куулуп чыгасың. Теңир силерди жердин бир четинен экинчи четине чейин башка элдердин арасына чачыратып жиберет. Ал жерде силер да, ата бабаларыңар да билбеген башка кудайларга, жыгачтарга жана таштарга табынып каласыңар. Бирок ал элдердин арасында да силерге тынчтык болбойт. Аягыңар жай таппайт. Теңир ал жерде да жүрөгүңөрдү титретип, көзүңөрдү талытып, жаныңарды сыздатат. Өмүрүң кылдын учунда асылып, күнү түнү титиреп, тирүү каларыңа көзүң жетпейт. Сени каптаган коркунучтан улам, өз көзүң менен көргөн нерселерден улам, эртең менен о кеч кирсе экен дейсиң, кечинде о таң атса экен дейсиң.
Мен сага экинчи ал жерди көрбөйсүң деген Мисир жерине Теңир сени кемеге салып кайра жиберет. Ал жерде силер душмандарыңарга кулдукка жана күңдүккө сатыласыңар. Бирок сатып алууга эч ким чыкпайт. 29 бөлүм. Теңир Исраил уулдары менен Хорепте түзгөн келишимин Маап жеринде кайрадан кайталоо жөнүндө Мусага мындай буйрук берген. Муса Исраил уулдарын чакырып алып аларга мындай деди: Теңир силердин көз алдыңарда Мисир жеринде фараонду, анын кулдарын, анын бүт жерлерин эмне кылганын баарыңар көрдүңөр. Ошондогу катуу жазаларды, укмуштуудай жишаандар менен кереметтерди өз көзүңөр менен көрдүңөр. Бирок бүгүнкү күнгө чейин Теңир силерге туюнганга жүрөк, көргөнгө көз, укканга кулак берген жок. 40 жыл силерди чөлдө алып жүрдү. Үстүңөрдөгү кийимиңер эскирген жок, бутуңардагы бут кийимиңер жыртылган жок. Силердин Кудай Теңириңер мен экенимди билишиңер үчүн силер нан жеген жоксуңар, шарап жана күчтүү ичимдик ичкен жоксуңар. Силер бул жерге келгениңерде Кешпон падышасы Сихон менен Башан падышасы Ог биз менен салгылашканы чыкты. Биз аларды жеңдик. Алардын жерин басып алып Рубейн менен Гат уруусуна жана Менашенин жарым уруусуна бердик. Бардык ишиңердин ийгилигин көрүшүңөр үчүн бул келишимдеги осуяттарды аткаргыла. 60 бөлүм. Тур, жаркыра Иерусалим, анткени сенин жарыгың келди. Теңирдин даңкы сенин үстүңдөн чыкты. Анткени мына жерди караңгылык, элдерди коюу караңгылык каптаган жатат. Ал эми сенин үстүңдөн Теңир жаркырайт. Анын даңкы сенин үстүңө келет. Ошондо сенин жарыгыңа элдер келишет. Сенин үстүңдөн чыгып келе жаткан жаркыроого падышалар келишет. Башыңды көтөрүп айланаңды кара. Алар бардыгы чогулуп сага келе жатышат. Алыстан уулдарың келе жатат. Кыздарыңды колдоруна салып көтөрүп келе жатышат. Ошондо көрүп кубанасың. Жүрөгүң дүкүлдөп кеңейет, анткени деңиздин байлыгы сага бурулат. Элдердин энчиси сага өтөт. Сенин жериңди көп сандаган төөлөр Мидиан менен Эйпанын наарлары каптайт. Алардын баары Шебадан алтын менен ладан жүктөп келип, Теңирдин даңкын жар салышат. Кейдардын бүт койлору сага чогулуп келет. Небайоттун кочкорлору сага кызмат кылат. Алар менин курмандык чалынуучу жайыма, мага жаккан курмандык болуп чыгат. Ошондо мен өзүмдүн даңкымдын үйүн даңазалайм. Булуттардай учуп келе жатышкан булар кимдер? Өздөрүнүн кептерканасына көгүчкөндөрдөй болуп учуп келе жатышкан булар кимдер? Чындыгында мени аралдар күтүп жатат. Сенин уулдарыңды алыстан алтын күмүш менен кошо Кудай Теңириңдин ысымы үчүн жана Исраилдин ыйыгы үчүн алып келиш үчүн. Алардын алдында Таршиш кемелери күтүп турат, анткени ал сени даңктады. Ошондо чет жерликтердин уулдары сенин дубалдарыңды курушат. Алардын падышалары сага кызмат кылышат, анткени мен сени каарданып жатканымда кыйраткам, бирок сага өзүмдүн ырайымым менен ырайым кылам. Сенин дарбазаң дайыма ачык турат. Элдердин байлыгы сага жеткирилип туруш үчүн, алардын падышалары сага алып келинип туруш үчүн дарбазаң күнү түнү жабылбайт. Анткени сага кызмат кылгысы келбеген элдер менен падышачылыктар кырылат. Андай элдер таптакыр кырылат. Сага Лебанондун атак даңкы келет. Менин ыйык жайымды жасалгалаш үчүн кипарис, чынар, кедр дарактары келет. Ошондо мен бутум турган жерди даңктайм. Сен эзгендердин уулдары баштарын ийип алдыңа келишет. Сени жек көргөндөрдүн баары бут алдыңа жыгылышат. Сени Теңирдин шаары, Исраилдин ыйыгынын Сиону деп аташат. Сен ташталып жек көрүндү болгонсуң. Сен аркылуу эч ким өтпөй калган, бирок мен сени түбөлүккө улуу кылам. Кылымдан кылымга кубанычка бөлөйм. Сен элдердин сүтүнө тоесуң, падышалардын эмчегин эмесиң. Ошондо сен менин Теңир экенимди, сенин куткаруучуң жана сактап калуучуң экенимди, Жакыптын күчтүүсү экенимди билесиң. Мен сага жездин ордуна алтын, темирдин ордуна күмүш, жыгачтын ордуна жез, таштын ордуна темир жеткирип турам. Сенин башкаруучуңдун ордуна тынчтыкты, күзөтчүңдүн ордуна чындыкты коем. Мындан ары сенин жериңде зордук, зомбулук деген угулбайт. Сенин аймагыңда кыйратуу, талаптоноо деген угулбайт. Дубалдарыңды куткаруучум деп, дарбазаңды атак даңкым деп атайсың. Мындан ары күн сага өзүнүн күндүзгү жарыгы менен кызмат кылбайт. Айдын жарыгы жарык бербейт, бирок сенин түбөлүктүү жарыгың Теңир болот. Сенин даңкың Кудай болот. Мындан ары күнүң батпайт, айың жашынбайт, анткени Теңир сен үчүн түбөлүк жарык болот. Сенин кайгылуу күндөрүң бүтөт. Сенин бүт элиң адил болот. Менин колумдан чыккан, мен отургузган бутак мени даңкташ үчүн жерге түбөлүккө ээ болот. Аздан миң, эң начардан күчтүү эл чыгат. Мен Теңир муну өз убагы келгенде тездетем.
Бизге Машаяк аркылуу асмандагы ар кандай рухий баталарды берген Теңирибиз Иса Машаяктын Кудайы жана Атасы макталсын. Биз Кудайдын алдында сүйүүдө ыйык жана кемчиликсиз болушубуз үчүн ал бизди дүйнө жарала электен мурун Машаяк аркылуу тандап алып, өз каалоосу жана жакшы тилеги боюнча Иса Машаяк аркылуу өзүнө бала кылып алууну алдын ала белгилеп койгон. Кудай өз ырайымынын даңкы чыгышы үчүн сүйүктүү уулу аркылуу бизге мол ырайымын көрсөттү. Анан ал мени рух аркылуу чоң жана бийик тоого алып чыгып, асмандан Кудайдан түшкөн улуу ыйык Иерусалим шаарын көрсөттү. Ал Кудайдын даңкына толуп турган эле. Анын шам чырагы асыл ташка, кристалл сыяктуу тунук яспис ташына окшош экен. Анын чоң жана бийик дубалы 12 дарбазасы бар эле. Дарбазалардын үстүндө 12 периште, дарбазалардын бетинде Исраил уулдарынын 12 уруусунун аттары жазылыптыр. Чыгыш тарапта 3 дарбаза, түндүк тарапта 3 дарбаза, түштүк тарапта 3 дарбаза, батыш тарапта 3 дарбаза бар экен. Шаардын дубалынын пай дубалы 12 таштан турат экен. Алардын бетине козунун 12 элчисинин ысымы жазылыптыр. Мени менен сүйлөшкөндүн колунда шаарды, анын дарбазаларын жана дубалын ченей турган алтын таягы бар экен. Шаар 4 бурчтук түрүндө эле. Анын узундугу менен туурасы бирдей экен. Ал шаарды таяк менен ченегенде 12.000 стадий болду. Узундугу, туурасы жана бийиктиги бирдей. Ал анын дубалын да ченеди. Периште адамдар колдонгон чен менен ченегенде 144 чыканак болду. Анын дубалы яспис ташынан тургузулуптур. Шаар болсо тунук айнекке окшош таза алтындан эле. Шаардын дубалынын пай дубалы ар кандай асыл таштардан экен. Биринчи негизги таш яспис, экинчиси сапфир, үчүнчүсү халкидон, төртүнчүсү зымырыт, бешинчиси сардоникс, алтынчысы кызыл агат, жетинчиси хризолит, сегизинчиси берил, тогузунчусу топаз, онунчусу сары зымырыт, 11-си гиацинт, 12-си аметист. 12 дарбазасы 12 бермет. Ар бир дарбазасы өзүнчө берметтен жасалган эле. Шаардын көчөсү тунук айнек сыяктуу таза алтын. 22. Мен ал шаардан ибадаткананы көргөн жокмун. Анткени бардыгын кармап туруучу Кудай Теңир жана козу анын ибадатканасы экен. Шаар күндүн да, айдын да жарык кылып туруусуна муктаж эмес экен. Анткени аны Кудайдын даңкы жарык кылып турду. Анын шам чырагы козу өзү. Куткарылган элдер анын жарык астында басып жүрүшөт. Жер үстүндөгү падышалар өздөрүнүн атак даңкын шаарга алып келишет. Анын дарбазалары күндүз бекитилбейт, анткени ал шаарда түн болбойт. Ал шаарга элдердин атак даңкын жана урмат сыйын алып келишет. Ал шаарга эч бир таза эмес нерсе кирбейт. Жийиркеничтүү жана жалган иштерди жасаган эч бир адам кирбейт. Ысымы козунун өмүр китебине жазылгандар гана киришет.